Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах. Ош областынын Кара Суу районунун Учкун мал базарынын артында Жоош деген айыл бар. Мына ушул Жоош айылынан сатылып аткан, алдыңыздарда көрүп турган мына ушул кичинекей козу менен кошулуп сегиз баш кой, кочкор сатууга чыгып атат. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Азыр мен ээсинин берген маалыматы боюнча маалыматтарды берейин. Эгерде мына ушул койлор көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул жерде эки кочкор, беш кой, бир козу бар экен, туугандар. Жалпысынан ошо козу кошулуп сегиз баш. Булардын маалыматы, туугандар, өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, сыны сыпаттары жакшы, ден соолуктары жакшы. Койлордун каралары ала тоо, сары кызылдары арашан экен, туугандар. Койлордун бойлору бир 90дун тегереги болуш керек дейт, чоң чоң койлор дейт, сыпаттуу. Ушул кочкорлор аралашып жүрөт дейт, балким качкан, балким качкан эмес дейт. Койлордун жеп ичкени, ден соолуктарына кудай кааласа жооп беребиз дейт. Койлордун тиштери болсо баардыгы эки тиш, бирөө гана ошол тууган, ол деле эки тиш дейт. Бирөө тууган арасынан, калгандары туй элек дейт, туугандар. Койлорго коюлуп аткан баа болсо, ушул кара кочкор койлор, беш кой, бир кочкорго коюлуп аткан баа 43 000 сомдон, оптомго тегиз эле кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Ал эми кызыл кочкордун баасы болсо 110 000 сом. То есть бул койлордун арасынан козулуу койдун баасы отдельный экен, 55 000 сом экен козулуу койдун баасы. Калган мына субай койлор менен, төрт кой менен бир кочкордун баасы 43 000 сомдон. Ал эми кызыл кочкордун баасы болсо, туугандар, кызыл кочкорго коюлуп аткан баа 105 000 сом. Ал да эки тиш, бою 90дон жогору экен. Чалып байланышса, линияларын полный, булар койлор кандай, эмне болгон, полный историяларын айтып берем дейт. Андыктан экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, дагы да толугураак маалымат алып, мына ушул койлорду энчиге соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Биздин каналга катталыңыздар, лайктан басыңыздар. Мына ушул видеолор жаккан болсо, колдоп, кой издеген агайындарга жөнөтүп койсоңуздар болот, туугандар.